Супер Инфо кездинин жаңы санында. Белгилүү аалым 45 жашында пневмониядан каза болуп, бүтүндөй кыргызды ыйлаткан Чубак Жалиловду санаалаштары эскеришет. Оорудан айыгып бараткан эле, жакын досторунун өлүмү оор тийди окшойт дейт шакирти. Хижама акмасы коронавирустан айыктырбайт. Коомчулукта талаш жаратып жаткан денеден кан алуу процедурасынын кандай пайда зыяны жана коркунучу бар экенин иликтеп көрдүк. Урмат Усенов мен бийликке азырсын айтпайм дейт. Ырчы менен чыгармачылык, бийлик, өлкөдөгү абал тууралуу баарлаштык. Юрчи Умитай Абдышева атамдын фамилиясын алып жүрөм. Өзүн көргөн эмесмин дейт. Ырчы жакындары, мүнөзү, максаттары тууралуу кызыктуу маек курду. Нарында 40 жаштагы киши бычакталып каза тапты. Кылмышка шектелип жаткан киши байкеңди өлтүрүп койдум деп, агамдын өлүгүн колума карматты дейт маркумдун энеси. Ыйлава кыргызым деп ырдап, интернет жылдызына айланган 5 жашар Назарбекти кепке тарттык. Тоого барып ырдап, тоголонуп кеттим дейт ал. Белгилүү куудуу актер Жамбыл Камчиевдин баскан жолун баяндайбыз. Концерт коюп, түшкөн акчадан Рахман Разыков менен Манас Бердибековдун карыздарын төлөчүбүз дейт куудуу. Буту баспай, кулагы укпай калган 26 жаштагы жигит кантип спортко келип өлкө чемпиону болду. Биздин эл майыптарга мамиле кылууну билбейт дейт ал. Түштүк Кореядагы эң көп гонорар алган актер Ким Сухёндун дүйнөсүнө саякатка чыгабыз. Ырчы Айганы Шабдиевадан кызыктуу маек. Ал кесиптеши Зарлык Камбаралиев экөөнүн мамилеси тууралуу айтылып жаткан сөздөргө жооп берди. Гезитте ысык кезінде оқып, рахат алыңыз.